Кудай буюрса, Мирландын инимдин үйү бүттү. Бүгүн мына бата алып атабыз. Баары кыргыз элиме, федерацияга жардам бергендерге, демилгечилерге, баардыгына үй бүлөсүнүн атынан, апасынын атынан, балдарынын, жубайынын атынан чоң ыраазычылык билдиребиз. Кудайыма, Кудайдан миң эселеп кайтсын, баардыгы аман эсен болсун, ден соолукта болсун, мындай кырсыктар башка кайталанбасын. Баардыгыңызга чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Алла ыраазы болсун. Ассаламу алейкум. Мен ушу Мирлан Саадина байкебиздин баштан аягына чейин ушу үй тургузган боюнча, үйдү тургузганга аралашып, жардамдашып, строитель балдарды алып келдик. Ушул жерде үйдүн баштан аягына чейин бүтүргөнгө жардам бердим бияка. Анан биякта федерациянын, өткөрүүчүлөрдүн, бүт күйөрмандардын ынтымактары аябай бекем экен, аябай жакшы экен. Ошолордун каражаттары менен, ошолордун эмеси менен ушул үй бүтүп кетти. Отдельно салгандар да болду, пластиковый терезе салып берген болду, потологун жасап бергендер болду, бир жалгыз кишилерден. Ошо именно ошо көпкө оюнчулардын арасындагы эле балдар, ошолордун баарын жасап беришти. Ошол негизи планда сырты деле жок болчу, анча мынча жерлери жок болчу, алар да кошулуп, баары жасалып кетти. Утеплениясына чейин баары жасалып кетти. Лестница деле жок болчу сыртында, ошонун баары жасалып кетти. Ушунун баары бир 3 айдын ичинде бүттү го дейм, 3 айдын ичинде бүттү. Эмне, жалпы баарына, көрүүчүлөргө, ошолордун баарына рахмат. Эми тез тез, аябай жакшы жакшы өнүп кетти да, акчалардын күчү менен.